бисмиллахи альхамдуиллахиалейкум ва урматтуу бир туугандар біз араб тилиндеги сабактарын улантабыз китебибиздин аты болсодеген китеп а, шейх фаабурахим деген белгилүү аалымдын китеби ошол китептин бешинчи сабагын окуганбыз э кимде ким ә, көрүп келе жаткан болсо бешинчи сабагын окуганбыз ал идофа жөнүндө болгон жана бешинчи сабагнын ичинде эле дагы бир чакыруу жөнүндө сабак бар экен ошону өзүнчө сабак кылалы дегенбиз ал аннида деген сабак азыр ошону окурдан алдын биринчи бул барак боюнча түшүнүк алып алалы андан соң китептен окусак иншааллах андан дагы түшүнүктүүрөөк болот анда аллах субхана таалдан жардам сурап баштай берсек бисмиллахи рахмани рахим аннида кыргызчасы чакыруу эй мухаммад о киши деп чакыруу чакыруу да аннида деп аталат бул сабакка киришердин алдын билели ә, сөздөр аль мороб жана аль мабни деп экиге бөлүнөт аль мороб аягы өзгөрүүчү сөздөр аягы өзгөрүп туруучу сөздөр аль мороб болот түшүндүрүп айтканда бая төрт жөндөмө бар го роф насб жар жазын ошо абал жөндөмөлөрдү кабыл ылуучу сөздөр да булар ошо аягы өзгөрүп кабыл болот рожулун рожулан рожулин өзгөрүп жатат роф абалы насб абалы жар абалы экинчи түрү аль мабни аягы эч качан өзгөрбөй турган сөздөр мисалы харфтарда ә, мисалы айтканда харфтын жүз пайыз баардыгы магнийге кирет аяғы ешқашан өзгермейді өзгөрбөйт сұрау суроо сөз кима а ә деген ә, б деген ә, сөйлем басына келіп суроолу сүйлөмгө айландырған мына бұлар сүкүнгө мабний фатхаға магний фи деген да сүкүнгө мабний янын үстінде көрінбеген сүкүн бар да бул жерде эч жоқ аракет жок ал демек сүкүн болады хаза ә, деген д алифтин үстүндө бар демек бұлар сүкүнгө мабни фатхага мабни сүкүнгө мабни сүкүнгө мабни деп айтылат аягы эч качан өзгөрбөйт булар ушул бойдон катты ушундай сөздөр аль мабни болот экен э демек сабагыбызга киришердин алдын азыр ушул аль мроб аягы өзгөрүүчү экен аль мабни аягы эч качан өзгөрбөгөн сөздөр бул азыр керек болот бизге аннида чакыруу бул чакыруу деген сабак эки нерседен куралат эки нерсе куралат биринчиси чакыруу харфтары экинчиси мунада чакырылган зат о киши десек о деген чакыруу харфы киши деген чакырылган зат мисалы мына бисмилла рахмани рахим мына беш ниданы айтып кеттик бул жерде чакыруу харфтарын биз азыр китепте я деген келет булар деле иншалла айтсак боло берет мисалы мухаммад деген адамды чакыргыбыз келсе я мухаммаду дейбиз же болбосо а мухаммаду же болбосо ай мухаммаду же болбосо ая мухаммаду же болбосо хая мухаммаду бардығы деле жарай берет иншааллах бирок эң көп колдонулганы я деген харф экинчи түркүгү нидан эки нерседен куралат қой экинчиси болсо альмунада чакырылган чакырылган зат затта. я деп айткандан соң ошодон кийин келген сөз төрт түрдүү болот да туугандар беш түрдүү болот бирок бешинчисин мен келтирген жокмун аллах насип кылса кийин алдыда өзүңүздөр китеп окуп калсаңыздар арабча китептерди ошондо түшүнө аласыздар азыр болсо төртөө биздин бул китептерибизде жолугат ошондуктан төртөөнү келтирели эң биринчиси бул эко доммага магний болот бул эко насип абалында болот бул экөө дайыма мындай танвини жок эле дом болуп келет да эки түрдүүсү мындай эле дома ал эми эки түрдүүсү болсо мындай же мындай келет насп абалында насп абалында анда баштай берсек биринчи доммага мане болгон экна дайыма мындай домма танвинсиз эле домма сүрөтүндө келгендер аль муфрудул алам энчилүү аттар энчилүү аттар адамдын аттары энчилүү аттар бул мындай эле танвини жок эле домма болуп келет да мына мисалы энчилүү аттын мисалы я мухаммаду мухаммад адамга коюлган ат да энчилүү ат танвини жоқ эле мындай домма болуп келет да бул мухаммадды демек не дейбиз доммага мабни дейбиз мабни ал домми арабча тависи Әм? эле мындай домма болуп келет да доммага мабни деп айтабыз я мухаммаду экинчиси деле ушундай т домма болуп келет ал дагы максат кылынган эгерде біз я о деп айтқаннан соң маңдайыбыздагы бір адамды мақсат қылсақ эгер бир эле адам да көп адам эмес ошо чакыруубуз менен бир адамды гана каалайбыз максат кылынган деген бир максат кылынган бир адам эгер биздин маңдайыбызда бир устаз агай турган болсо я устазу деп айтабыз да эй устаз деп биз ушу чакыруубуз менен бир гана устазды каалап жатабыз да маңдайыбызда турат ошол максат кылынган деп аталат ал дагы мындай таисизде дом болот да я толибу дейт эй окуучу да маңдайыбызда бир окуучуну каалап жатабыз да максат кылып жатабыз бир окуучу демек бұл да максат кылынганы менен энчя эко тең тане домма жазылады бұл домага мабни деп айтабыз да экинчиси болсо нас абалында үчү менен төртүнчүсү биз бешинчи сабакта эсиңиздерде ес, болсо мудов мудов мудоф деген сабакты өткөнбүз мудов кээде фатха кээде дома кээде касра болуп өзгөрө берет дегенбиз да мудов илеи десе дайыма жар абалында болот дегенбиз жардыкы белгиси касра эми e, мына ошол мудов өзгөрүп турат дедик эми ошол мудов эгер чакырылган нерсебиз чакырган нерсебиз мудов мудов мудоф болсо анда ошол мудофун насб абалында кылабыз мындай фатха кылабыз мына мисалдан түшүнөбүз муди мадрасати мадросати мадрасати руль мадросати мадра домма менен айтканда мектептин жетекчиси мектептин мүдүрү эми биз ошол мектептин мүдүрүн чакырып жатсак э мектептин мүдүрү деп чакырсак анда ошол чакырылган бул ерде мунада чакырылган зат мүдүр болуп калып атпайбы ядан кийин келген мына түйінде қызыл сызықтар бар бұлар мунадалар да заттар ошо рде бул жерде мудов шақырылған зат болып қалып жатпай атпайбы ошондо мына мудов не насп абалында болот чакырганда я мудироль мадрос я мудиру десек катуу болот я мудири десек дагы катуу болот егер мудов шақырылған зат мудов болсо анда аны дайыма нас абалында кылабыз я роль м я толибал илми жана башка Ең ақырқысы «Мақсат кылынбаган булерде мақсат қылынған а біз менен бір адамды каалайбыз бұл жерде максат қылынбаған мақсат қылынбаған мисалы жумада хутба айты хутба оқып жатқан имамның сөзі мисалы я тәнәббә». «Ей капилеттиги адам ойгонгун дейді. мисалы бір имам жұмада хутба кылып жатса эй капилеттиги адам ойгонгун деп айтса ал ошо чакыруусу менен эй деп кыйкыруусу менен ал бир адамды максат кылбайт да кандайдыр бир капилеттиги адам болсоң ойгон деген сөз да эй го го я гофиян эй капилеттиги адам эсиңе кел ойгонгун дейт демек максат кылынбаган эмне офилян деп танвин менен нас абалында болот да дагы бир мисал башка бир мисал бир көзү азиз адам болсо киши жолдон өтө албай турса жолдан өткөргөнгө адамга муктаж болуп жаткан болсо ал эмне дейт я рожулян дулляни дейт да эй адам эй киши мен жолго баштап койчу дейт ал көзү көрбөгөн адам кайсы ә, бир кишини максат кылбайт да кандайдыр бир киши болсоң ошол киши бол дейт мен жолдон өткөрүп койчу дейт эй бир кандайдыр бир киши мен жолдон өткөрүп койчу деп айтат да ал көзү азиз адам ошол эмне дейт я рожулю дебейт да ал максат кылбайт кандайдыр бир киши я рожулян дейт да ал дулляни дейт демек мына бир эле аракети менен кандай маанилер өзгөрүп кетип жатат туугандар көңүл бурабыз я толибу дейт да мисалы булерде максат кылынган толиб окуучу максат кылынбаган ушул кандайдыр бир максат кылбайт да буну айткан адамчы мисалы имамн сөзүн айттык көзү азиз адамн сөзүн айттык көз азиз адам максат кылбайт да кандайдыр бир киши болсоң киши бол дейт эй киши менин жолун өткөрүп койчу дейт көз азиз ал кайсы бир кишини максат кылбайт да жана башқа мына ушундай төрт түрдүү болуп келет экен туандар энчилүү аттар максат кылынган ысым мудов анан максат кылынбаган ысым энчилүү ат менен максат кылынган ысымдар а мудов а, жана максат кылынбаган ысым болсо эгер эгер биз чакыруубуз менен бир адамды каалап бир жалгыз адамды дал өзүн каалабасак ал максат кылынбаган болот дагы алар нас абалында болот мындай же мындай сүрөттө болот азыр биз китебибизге кайтсак мынакей бул жерге келип токтогонбуз бул жерге жетинчи көнүгү экен мухаммадун мухаммад деген адамдын аты эми ошого я кирип жатат да мына я мухаммаду энчилүү ат ал танвини жок эле дома менен жазылат доммага мабни я мухаммаду эй мухаммад дейт устазым дейді, танвин тұрады турат э устаз деген устаз агай мугалим ошого я кирип жатады. маңдайыбызда бір ұстаз сабақ беріп атат не дейбиз я устазу эй ұстаз. Бұл дағы мақсат кылып жатабыз да бір ұстазды айтып жатабыз да бұл мақсат кылынган да танвини жоқ дома жазылады жазылат домага да я устазу эй ұстаз холидун адамның аты егер бұны чакыргыбыз келсе не кылабыз биринчи чакыруу харфин алып келебиз андан соң чакырылгандын айтабыз я холиду эй халид чакырылган чакыруучу қақырылға харф я деген бул жерге жанагыларды да колдонсок болот холиду» деп аны эле айтсак болот же болбосо ай холиду десек болот ая холиду десек болот я холиду десек, десек дагы болот негизги нерсе могу шақырылған заттар мухаммад холид дегендер бұл мухаммад еншілі аттар танисиз домма болады Доммаға мабни да себеби устаз бұл жерде валадун, я уаляду маңдайызда бір бала тұрады. ошо мақсат кылынган бала да бир баланы жатабыз біз эй устаз эй бала деп бұлардағы доммаға мабни мамни болот мынакей таисиз домма Иқро, вактуб сөздөрүн акыркы аракеттерин коюу менен окуу жана жазгын дейт демек али деген адамдын аты демек кандай болот яны киргизсек алию болот а я алию танвинсиз аббас аббастагы адамдын аты энчилү ат я аббасу шейхун жөн эле я жок жөн эле шейхун танвин менен айтабыз алым же болбосо чал деген маани жашы өткөн киши еле шейхун боло берет же болбосо илимдүү адам болсо да шейхун болот я маңдайыбызда бір шейх турат ошоны мақсат кылынган да я шейху бул да домага мабни шейху ғы? я шейху я аббасу я алию ғы? я рожулу маңдайыбызда бір киши тұрады мақсат қылып жатабыз мақсат кылынган доммага мабни болот танвинсиз домма я рожулу я сирун танвин менен жазабыз жөн эле аты я сирун аннан соң аммар деген адамдын атына энчилтка я кирип атабыз жатат айтабыз я аммару де дома негизи себеби домага мабни дом мабни болот дуктур дейт дуктурун болот да бул жер жөн эле доктор Бір илімдердің докторлук даражасына жетиптир деп коет го мындай доктор да ошо доктур я дукту ру болады бір доктор тұрады ошоға қайырылсақ ошоны шақырсақ я дуктуру деп ә, домаға мабни қыламыз дома себебі бұл мақсат қылынған андан соң иқро ил мисал әл ати сумма кауин асилатан мисляху муширон иля суали талия төмендегі мисалды оқуын жана ошол сыяктуу кылып сүрөттөргө жараша суроо бер дейді суроо бергенди үйрөнөбүз да бул кимдин китеби бул кимдин қалемі деп сураганды үйрөнөбүз да бул жерде айтылып жатат китабу манхаза бул кимдин китеби бул кимдин китеби жана бул сүрөттөрдү қарап, ушундай кылып суроо бергенді үйрөнөбүз калемди бул кимдин калеми деш үчүн эмне кылабыз коляму манхза бул кимдин калеми коляму мн хаза коляму манхаза бул жерге жазып койсок коляму мн хаза коляму мән хаза бул кимдин калеми көйнөктү айтсак не дейбиз комисди көйнөктү комис дейбиз а комису ман комису мудоф м комису ман кимдин көйнөгү хаза бул үйдү айтсак байту мән кимдин үйү хаза байту хаза кимдин үйү бұл кімнің кимдин нәрсесі деп сураганды үйреніп атабыз да сарир керебети сарир дейбиз сариру манхаза бұл кімнің керебети демек бір нерсени бұл кімнің китеби бұл кімнің нәрсесі деп сұрағанды үйрөндүк туғандар анда аллах субхан таала берсін жардам сабақтарыңызды сабактарыбызды жеңілдетсін бұл жерден бастап кийинки сабақта өтөбүз Исім, ибн деген сөздөрдүн алифи кейде окулат кээде окулбайт ошол жөнүндө эмки сабакта иншааллаху таала окуйбуз демек көрүшкөнчө саламатта ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху